Сиздер «Мен жана дүйнө» аттуу программаны угуп жатасыздар. Ассалому алейкум. Кудай сиздерди колдосун, кымбаттуу достор. Микрофондо программанын алып баруучулары Азамат Алиев жана Гүлайым Жаманкулова. Сиздер менен кайрадан жолугушканыбызга биз чын жүрөктөн кубанычтуубуз. бүгүнкү биздин берүүбүздө биз «Менин үй бүлөм» аттуу радио рубрикабызды улантабыз жана үй бүлөдөгү чыр чатактар жөнүндө, аларды кандайча чечүү керектиги жөнүндө сүйлөшөбүз. Берүүбүздүн экинчи бөлүгүндө биз сиздерди рухий ой жүгүртүүгө чакырабыз. Ыйык Инжил китебинде Ыйсанын момундай сөздөрү бар. Келгиле, менин атам алкагандар. Дүйнө жаратылгандан бери силерге даярдалган падышалык мураска ээ болгула. Муну уккан же окуган адам дароо эле суроо берет. Мен кантип ушул Кудайдын падышалыгына ээ боло алам? Буга бара турган жол кандай? Бул суроого Ыйса өзү мынтип жооп берет. Мен жол, чындык жана өмүр экенмин. Мен аркылуу болбосо Кудай атама эч ким келе албайт. Кымбаттуу армандар, ушул сыйкырдуу сөздөрдүн маанисин ачыш үчүн ар жума сайын бейшемби күнү кечки 8:30 биздин ой толгообузду сиздерге сунуш кылмакчыбыз. Чындыкты издеген ар бир адам бул берүүлөргө кош көңүл болбойт го деген ниеттебиз. Кечиңиздер куунак болсун. Урматтуу биздин угуучулар, эми биздин программаларды Рутуб кызматынан уга аласыңар. Ага өтүү үчүн видеонун астындагы шилтеме менен же болбосо экранда көрүнүп турган кодду сканировать этип кирсеңер болот. Сураныч жазылгыла жана жакындарыңар менен бөлүшкүлө. Анда эмесе, үй бүлөдөгү чыр чатактар, анын себептери жана аларды чечүү тууралуу аңгемебизди баштайбыз. Кечээ эле баардыгы силерди үй бүлөңөргө суктанып жана силерди башкаларга үлгү катары көрсөтүшчү. Анткени силердин үйдө дайыма тынчтык жана ынтымактуулук өкүм сүрчү. Бирок бүгүн саналуу эле мүнөттүн ичинде болбогон эле бир нерсе, тузу өтүп кеткен тамак үчүн бул тынчтык бузулду. Ал күйөөңөрдүн чыдамдуулугун чегинен чыгарган акыркы тамчы болду. Эми силер өз үй бүлөңөргө тарынып, көңүлүңөр сууп, үйдүн эки башка бурчунда отурасыңар. Баарыбызга белгилүү окуя, чынбы? Көбүнчө качан эки адамдын ортосундагы карама каршылыктар курчуп жана аны чечүү талап кылынганда чыр чатактар келип чыгат. Чыр чатактар кандайдыр бир маанилүү карама каршылыкты чечүүнүн жалгыз жолу болгон учурларда болот. Мындай учурларда чатакташуудан коркпогула. Анын себепкерлери болуңуз жана аны башкарыңыз. Ошону менен бирге чыр чатактан качуу, тагыраак айтканда карама каршылыктарды чечүүдөн качуу сизди адам касиетинен чыгарып, аң сезимиңизге жана ден соолугуңузга коркунуч келтириши мүмкүн. Жогоруда айтылгандардын баардыгынан үй бүлөдө чыр чатаксыз жашоого болбой тургандай болуп көрүнүшү мүмкүн. Сиз кандай деп ойлойсуз? Чындыгында эле андан кутулууга болбойт. Анткени адам сүйүүсү жаратылышынан эле өзүмчүл. Ошондуктан бактылуу үй бүлөлөр чыр чатактын жоктугунан эмес, бири-биринин кадырын түшүнүп, чыр чатакты туура чечип, элдешүүнүн жолун таап кетүү менен айырмаланышат. Бирок кандай учурда болсо да үй бүлөдөгү чыр чатак дайыма үй бүлөнүн биримдигин бузат. Жана азыр
үй бүлөдөгү чыр чатактын себептерин түшүнүүгө аракет кылып көрөлү. Анын мүнөздүү себеби бар. Алар момундай: идеалга туура келбөө. Башка сөзү менен айтканда, жубайлардын бири экинчисин өзүнүн идеалына жакындатууга өтө эле адепсиз кылган аракети. Мындан ары, бири экинчисин баш ийдирүүгө кылган аракети, бири экинчисинин көнгөн адатын жактырбашы, сүйүүгө керектөө катары мамиле кылуу, берип эмес, дайыма жалаң гана алыш керек. Жыныстык мамилелер маселесин начар билүү. Мына ушундан жыныстык мамилелердин канагаттанбагандыгы психикага терс таасир этет. Тоотпостук, тарыныштар, сыңдоо, өз наркынын кетишин сезүү, эркелетүүнүн, назиктиктин, көңүл бөлүүнүн жана түшүнүүнүн жоктугу. Жубайлардын биринин ичимдикке же азгырма оюндурга берилип кетиши. Финансылык келишпестиктер, үйдөгү шартка канааттанбагандык, үй чарбасын жүргүзүүдө бири-бирине болгон жардамдын жогу. Албетте, чыр чатакты чечүүнүн эң жакшы жолу бул ишти чыр чатакка жеткирбөө. Жанжалды тамашага айландырып же жакшы мамиле менен чечүү. Чарчагандыктан, кыжырлануудан келип чыккан чыр чатакты болтурбаш керек. Эгерде болуп калса, андан чыдамдуулук менен бири-бириңердин сөзүңөрдү угуп, туура чыгууга аракет кылыш керек. Эгер жубайыңардыкы туура эмес болсо, ал тынчтанганча чыдап күтүп, андан кийин маселени шашпай чечүү керек. Албетте, бири-бирине сылык, чыдамдуу болуш керек. Бири-бириңердин адамдык сапатыңарды козгобостон кылган ишиңер жөнүндө гана сүйлөшүү керек. Бири-бириңердин каталыгыңарды айтуудан мурда өзүңөрдүн каталыгыңарды айтып, сөздү мактоодон баштагыла. Кызыктуусу, үй бүлөнүн чатактуулугуна жубайлардын адамдык сапат өзгөчөлүктөрү таасир этет. Аял мүнөздүү жумшак, назик эркектер чатакка жакын болушат. Ал эми чыгармачыл, акылдуу аялдар чыр чатактан алысыраак болушат. Жана акыркы айтайын дегеним, чыр чатактын өзгөчө себеби болуп биздин көңүлүбүз эсептелет. Көңүлүбүздү жүрөгүбүздүн үстүнө коюп айталычы, биздин эң алгачкы жасаган аракетибиз бул өзүбүздүн ызабызды бүтүндөй жолдошубуздан чыгаргыбыз келет. Мындай мүнөттөрдө кандай кылыш керектигин бардык эле жубайлар биле беришпейт. Эң алды менен кыжырланууну токтотуп, бир нерсеге алаксыш керек. Андан кийин ишти тууралап, чечип, кемчиликтерди жоюуга аракеттенгиле. Деги эле адам турмуштун ар кандай соккуларына мурдатан өзүн камдаш керек. Өзүнүн турмушун тууралап пландаштыруу зарыл жана адам адегенде өзүн өзү таанып билиши керек. Төмөндөгүдөй суроолорго көбүрөөк жана адилет жооп берүүгө аракет кылгыла. Мага эмне оорчулук келтирет? Мен эмнени туура эмес кылдым? Мен эмнеден корком? Азыркы менин негизги максатым эмне? Менин негизги маселем, проблемам эмнеде? Бул үчүн эмне кылышым керек? Өзүн өзү таанып билүүдө силерди капа кылган нерсени гана көрбөстөн, силерди кубанткан нерсени да көрө билүү керек. Кубанычыңарды чогулткула. Күнүнө жок дегенде бир жолу кубанууга аракет кылгыла. Кыйынчылыктарга тике турууга үйрөнгүлө. Сар сана, коркунучтарды жалаң эле кубаныч менен эмес, дене тарбиясы жана спорт менен да четтетүүгө мүмкүн. Таза абада көбүрөөк болуп, уйкуну кандырууга аракеттенгиле. Жана дагы адам өзүнүн жасаган иштеринин бардыгы жакшылык үчүн иштелип жатканына өзүн ишендирип, өзүнүн сезимдерин тарбиялоого өтүшү да зарыл. Дагы бир маанилүү нерсе, бул адам жасаган ишинин натыйжасынан гана кубаныч албастан, иштин жүрүшүнөн да кубаныч алыш керек. Мисалы, поездде баратканда качан жетем деп камыгып отурбастан, жол жүрүү саякатынан да кубаныч алууга аракет кылгыла. Болуп жаткан окуяны туура таразалап, эгерде күнөөңүз жок болсо, башка бир жакшы нерсе жөнүндө ойлоп, унчукпай калыңыз. Биздин жашообуздагы чыр чатактар, проблемалар жөнүндө дагы эмне айтсак болот? Булар турмушта болбой койбойт. Ошондуктан бардык маанилүү иштерди кандайча чечүү керектигин жубайлардын экөөнөн тең билиши зарыл. Кымбаттуу достор, биздин кеңештерибиздин сиздерге жардам тиет деп биз ишенебиз. Жана дагы бир айта кетчү бир сөз, бул жардам суроо үчүн
дайыма ыйык жазууга кайрылгыла. Андан турмуштун баардык суроолоруна жооп ала аласыңар. Ыйык Жакыптын катында мындай деп жазылган: эгерде силердин кимиңерде акылмандык жетишпей жатса, анда баарына берешендик менен жебелебей берип жаткан Кудайдан сурасын. Ага акылмандык берилет. Эң алгач Кудайга кайрылгыла жана ошондо баардык чыр-чатактар чечилет. Эгер сиздерде суроолор болсо же көбүрөөк маалымат билем десеңиз, анда биздин WhatsApp номерибизге жазыңыз. +1 301 760 60 70. Кайрадан +1 301 760 60 70. Сиздер Мен жана Дүйнө радио программасын угуп жатасыздар. Ким өзүнүн ден соолугун, ошондой эле руханий ден соолугун чыңдагысы келсе жана үй бүлөдө болгон түйшүктөрдү чечүүгө муктаж болсо, биздин радио программаларыбыз жардам берет деп ойлойбуз. Азыр болсо сиздерди рухий ой жүгүртүүлөргө чакырабыз жана күнөөкөр куткаруучуга муктаж деген ой толгообузду улантабыз. Адам Кудайдын ырайымдуулугун, анын ак пейилин, аталык мээрим сезгенде, Кудайдын акылмандыгын жана калыс мыйзамын көргөндө, ошонун баары түбөлүк сүйүүгө негизделгенин түшүнгөндө жакшы болот. Бирок бул дагы жетишсиз. Апостол Павел муну билип туруп, мыйзамдын актыгына макулмун. Мыйзам ыйык, мыйзам буйругу да ыйык, туура жана ак деп сонуркаган. Бирок ошону менен бирге ал кайгырып, жүрөгү ооруп жана айласы түгөнүп, мынтип кошумчалайт. Бирок мен да пендемин, күнөөгө баткам. Ал тазалыкка жана такыбалыкка жетүүнү эңсечү, бирок буга кудурети жетпей, аянычтуу үн менен: "Мен байкуш бир адаммын, ким мени бул дененин өлүмүнөн куткарат?" деп суранчу. Бул армандуу үн бардык жерде жана бардык мезгилде күнөөгө баткан жүрөктөрдөн чыгып жатты. Алардын баардыгына бир гана жооп берилген: "Мынакей, дүйнөнүн күнөөсү үчүн садага чабылган Кудайдын курмандык козусу." Кудайдын руху күнөөдөн арылууну эңсеген адамдарга чындыкты даанай үйрөтүш үчүн көптөгөн образдарды жана иллюстрацияларды колдонот. Жакып Исаавды алдап күнөөгө батып жана атасынын үйүнөн качып кеткенде, ал өз күнөөсүнөн жабыр тарткан, жалгыз, үй жайсыз, өзүнө кымбат нерселердин баардыгынан ажыраган Жакып өз колу менен жасаган күнөө Кудайдан ажыратып, асман аны таштап койгондугу жөнүндөгү ой өзгөчө кыйнады. Ал жабыр тартып, кайгырып, сыз жерге салганы жатты. Анын тегерегинде жалаң гана ээн дөңсөөлөр, ал эми анын үстүндө жаркыраган жылдызга толгон асман болчу. Мына ошентип, ал түшүндө таң каларлык жарыкты жана өзү жаткан жерден жогору көтөрүлүп, асман дарбазасын алып баргандай көрүнгөн кең шатынын элес булас сөлөкөтүн көрөт. Бул шаты менен Кудайдын периштелери көтөрүлүп, кайра түшүп,
Ал эми жаркыраган чокудан Кудайды сооротуп жана үмүттөндүрүп сүйлөгөн сөздөрү угулуп жатты. Ошентип Жакыпка анын муктаждыгын канааттандырып жана ачка жан дүйнөсүн тойгуза тургандын дал өзүн куткаруучуну таанып билүүгө жол берилген. Жакып күнөөкөр Кудай менен мамилесин оңдой турган жолду кубаныч жана ыраазычылык менен көрдү. Ал түшүндө көргөн сырдуу шаты Кудай менен адамдын ортосундагы алаканы түзүүчү жалгыз ортомчу Ыйса куткаруучунун белгиси болчу. Нафанаил менен болгон аңгемесинде Ыйса ушул белгиге таянган. Ал мындай деди: мындан ары ачылган асманды Кудайдын периштелеринин адам уулуна, башкача айтканда Ыйсага түшүп, кайра чыгып келатканын көрөсүңөр. Адам күнөө жасагандан кийин Кудайдан четтей баштады. Асман менен жердин ортосундагы байланыш үзүлдү. Ортодогу туңгуюк мамилелешүү мүмкүнчүлүгүн жок кылды. Бирок Ыйсанын аркасында жер менен асмандын алакасы башталды. Ыйса өзү сиңирген эмгеги менен күнөөдөн кеткен туңгуюкка көпүрө тургузду. Эми периштелер адамдар менен байланышып, аларга кызмат кыла алышат. Ыйса бузулган адамдын алсыздыгын чексиз күчтүн булагы менен бириктирет. Эгер адамдар бузулган адам тукумуна болгон жардамдын жана үмүттүн жалгыз булагын барктабаса, анда адамзаттын рухий көтөрүлүшү, прогресс тууралуу ой тилектери ишке ашпайт. Бардык жакшылыктар жана адамдын шык жөндөмү асмандагы атадан тартууланат. Кудайсыз чыныгы мыкты мүнөз күтүү мүмкүн эмес. Кудайга Ыйса аркылуу гана келүүгө мүмкүн. Ал мындай дейт: мен чындык, өмүр жана жолмун. Мен аркылуу болбосо атама эч ким келе албайт. Кудай өзүнүн жердеги балдарына өлүмдөн да күчтүү сүйүү менен байланган. Өз уулун берип, ал бизге асмандагы байлыктын баарын чогултуп белек кылып берди. Өмүр, өлүм жана куткаруучунун өтүнүчү, периштелердин кызматы, рухтун чакырыгы, баардыгыбызга болгон атанын камкордугу, асман жашоочуларынын зор кызыгуусу, ушунун баардыгы адамзатты куткарууга арналган. Биз үчүн болгон кереметтүү курмандык жөнүндө ойлонолу жана адашкандарды куткаруу үчүн, алардын атанын үйүнө кайрылып келүүсү үчүн асмандын талыкпаган аракеттерин баалоого аракет кылалы. Ал аракетке баардык шык-дем жана иш-чаралар багындырылган. Адилет иштери үчүн чоң сыйлыктар, асмандагы кубанычтар, периштелер, сүйүктүү атабыз жана анын уулу менен сүйлөшүүлөр түгөнбөгөн түбөлүктүн агымында биздин жөндөм шыгыбыздын ачылышы жана өнүгүшү, чын эле ушулардын баардыгы бизди жаратканга жана куткаруучуга чын жүрөгүбүз жана ыйык сүйүү менен кызмат кылууга түрткү бербейби? Экинчи жагынан алганда, Кудайдын күнөөгө сурак соту, сөзсүз болуучу жаза, адеп ахлактык тазалыктын бузулушу жана биротоло кыйрап жок болуунун баардыгы бизди шайтанга кызмат кылуудан алдын ала сактоо максатында Кудайдын сөзүндө баяндалып жазылган. Чын эле биз Кудайдын ырайымдуу чакырыгына кулак какпай коебузбу? Ал биз үчүн дагы эмне кыла алат? Бизди кереметтүү сүйүүсүнө бөлөгөн Кудай менен жакшы мамиледе бололу. Ага окшош үчүн ата менен, уулу менен, адамга кызмат кылууга жиберилген ыйык периштелер менен алака түзүп, тыгыз байланышта болуш үчүн Кудайым бизге сунуш кылган ыкмаларды пайдаланалы. Кымбаттуу биздин угуучуларыбыз, эгерде силерде суроолор пайда болсо же биз менен ой бөлүшкүңөр келсе, бул WhatsApp телефон аркылуу кайрылсаңыздар болот. +996 705 28 48 07. Кайталаймын. +996 705 28 48 07. Жана жаңы маанилүү видеолорду өткөрүп жибербөө үчүн биздин каналга жазылыңыздар. Саламатта болгула. Кудайым силерге батасын берсин.
жашооңо бул сүйүү толуп турсун дайыма. Жаралдым сүйүктүү болууга сүйүү арного, жашооңо бул сүйүү толуп турсун дайыма. Башталышта бул сүйүү Кудайдан жаралган, жемиштүү болсун деди сени Теңирим. Дүйнөдө болгонуңа биз кубанабыз, кубанычты сөз менен жеткире албайбыз. Сен жаралдың сүйүктүү болууга сүйүү арного, ушул сүйүү дайыма толуп турсун жашооңо. Сен жаралдың сүйүктүү болууга сүйүү арного, ушул сүйүү дайыма толуп турсун жашооңо. Жаралдым сүйүктүү болууга сүйүү арного, жашооңо бул сүйүү толуп турсун дайыма. Жаралдым сүйүктүү болууга сүйүү арного, жашооңо бул сүйүү толуп турсун дайыма. Башталышта бул сүйүү Кудайдан жаралган, жемиштүү болсун деди сени Теңирим. Дүйнөдө болгонуңа биз кубанабыз, кубанычты сөз менен жеткире албайбыз. Сен жаралдың сүйүктүү болууга сүйүү арного, ушул сүйүү дайыма толуп турсун жашооңо. Сен жаралдың сүйүктүү болууга сүйүү арного, ушул сүйүү дайыма толуп турсун жашооңо. Сен жаралдың сүйүктүү болууга сүйүү арного, ушул сүйүү дайыма толуп турсун жашооңо. Сен жаралдың сүйүктүү болууга сүйүү арного, ушул сүйүү дайыма толуп турсун жашооңо. Ушул сүйүү дайыма толуп турсун жашооңо. Ушул сүйүү дайыма толуп турсун жашооңо. Биздин программабыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң ыраазылыгыбызды билдиребиз. Сиздер менен дагы кайрадан аба толкунунда жолугушабызго деген үмүттөбүз. Саламатта болуңуздар.